Assalamu alaikum, урматтуу Менденен программасынын көрүүчүлөрү. Мен азыр ушул Ош облусунун Каарман деген айылында турам. Кара Суу районуна карайт бул жер. Ошо менин маңдайымда бир эжебиз турат. Ушул бүгүнкү программанын инициатору, же болбосо демилгечиси деп койсок болот. Эже атыңыз ким эле? Гүлмира. Гүлмира эжебиз мынакей дээрлик 1 ай мурда атайын мен менен сүйлөшүп, ушул күн Аллахым ушул күндү бизге насип этсин деген экен. Мынакей жаркыраган күн эжебиздин ниети дагы түз экен, жүрөгү дагы ачык экен. Монтип буйруп Менденен программасына урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган сиңдисин куттуктайын деп чечиптир. Бир туугандар менен сүйлөшүп, анан ушул бир тууган сиңдиси эжебиздин аты Айчүрөк дедиңиз, э? Айчүрөк эжебиз Караганда, Казакстандан. Гүлнара. Гүлнара дегенсиз. Иегасын алмаштырып алдык. Алмаштырып алдык, эми азыр дагы урматтуу көрсөт. Эжебиз өзү Гүлмира эжебиз түздөп оңдоп сүйлөп коет. Анан негизги нерсе бүгүн бир туугандарды куттукташат да. Ушундай өзгөчөлүгү менен ушул программа сиздердин көңүлүңүздөрдү, маанайыңыздарды бурмакчы деп ойлойм. Азыр бул идея качан чыкты эже, Гүлмира эже? Кантип жаралды? Ошондон баштасаңыз. Бул идея ушу сиңдим күзгө тойго келем деп калганынан өзүбүз мына ушул Иегасы Айчүрөк сиңдим экөөбүз пландаштырдык да. Келсе ушунун көңүлүн алайлы, кичине сюрприз кылайлы. Эми бизди сагынып келатат да булчу. Кече келди, биз аэропорттон тосуп алдык сиңдиме. Ошо ушундай кылып бир туугандар өзүбүз бир сыйлап жөнөтөйлү деп. Бир туугандардын ортосундагы сый мындан өтсө, мындан кем калбасын, айчы. Көрүп атасыздар, мисалы. Сиңдиме түбөлүк эчтелик болуп, бизден ошо эме болуп калсын дедик. Сиздер аяк барганда ал өзүнүн сыйын көрсөтөт. Ошондой экен. Келгенде мына өзгөчөлөнүп сиз көрсөтөйүн деп чечипсиз да, кааласа. Негизи 11 тууганбыз. 11 тууганбыз. 11 туугандардын баары ар жакта да, эми турмуш тиричиликке байланыштуу, шартка байланыштуу. Бири Казакстанда, бири Россияда, бири Кыргызстанда, Бишкекте жана ошо. Урматтуу көрүүчүлөр, ошо Гүлмира эжебиз бияк ким болот? Бул менин кичинекей кызым. Кичинекей кызы менен биргеликте мондай жакшынакай эми азыр дагы көрсөтөбүз, подаркаларын көтөрүп алып туруп келип бүгүн Гүлнара эжебиздин бир сөөгүнө картып көңүлүн көтөрүп коелу деп максаттуу ичти пландаштырганын азыр секундтарда ишке ашканын дагы сиздерге чогуу көрсөтөбүз. Анда Гүлнара эже жүрүңүз. Сюрприз чогуу. Эч ким билбейт, а? Эч ким билбейт азыр. Эч ким билбейт. Мондай жакшынакай кору кол келген жок, эми булардын баарын көтөрүп алыңыз. Бул Гүлмира эженин эң кичинекей кызы. Баардыгы чогуу бирдикте ушундай жакшынакай жашаанды өткөзүп ал деп чечишкен. Азыр эми кирип барабыз, эми Гүлмира эжебиз билбейт деп Гүлмира эжебиз айтып атат. Кандай кабыл болот экен, кандай образга келип такалады экен, аны дагы бир жакшынакай көрөбүз. Жүрөңүз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Отурасыздарбы, мана сен? Тынч. Эже кандай, отурасыздарбы, тынчсыздарбы? Гүлнара эжебиз ким, Гүлнара эжебиз? Ишкерде. Ишкердеби? Сиз бир тууганы болосо? Ооба. Бир тууган. Айчүрөк дегенсиз, а? Сиз эже? Келин болосузбу? Кириңиздер. Келиндер бүгүн бийлейт, ырдайт. Программада ушундай да. Сиз да келин болуп окшойсуз, а? Келин болуп окшойсуз. Сиңдилерине болуп окшойсуз, а? Кана жүрөңүздөр, кана кирип, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү жашаанды, бүгүнкү мероприятиябызды баштай берели. Канке бас. Жакшылыктын эртегенчи жок дейт. Гүлмира эже кандай сезимдер орун алып атат? Өзүнчө эле бир толкундана баштадым го, адамга бир эме кире баштайт экен. Бас кире бер, аке, торт менен эмени. Урматтуу көрүүчүлөр, киребиздер баардыгыңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим деп. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Алейкум ассалам. Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы, мана сен? Бул Менденен программасы, Атжан Өмүрзак Азимкулов, мынтип келип калдым. Гүлнара эжебиз сизби? Гүлнара эжебиз ким? Гүлнара эжебиз төрдө отурабы? Аны ошак өтүп барайын азыр, жакында өтүп барайын. Бир казашка эжем бар деп өзүнчө сыймыктанып, мына Гүлмира эжебиз, мынакей бир тууган сиңдилериңиз баардыгы чогулуп ушул бүгүнкү күндө өзгөчө күн деп биз барганда мындан бетер сыйлайт дейт да, ушундай эмне кылышыбызды билбейбиз дейт да, ойлонуп акыры ушул Менденен программасын таптык дейт да. Менин дагы ушул сиңдим дейт, мына Гүлмира эже, мынакей Айчүрөк эжелери баардыгы биригишип ушул сюрпризди сизге бир тартып этип коеюн деп анан ушу мени чакырышты да. Кандай отурасыз эже? Жакшы келип алдыңызбы? Качан келип алдыңыз? 2 күн болду келгенибизге. Бирөө жарым кыңк деди ушу программа келет деп.
Жөн эле кадимкидей эле конок үстүндө отурган учуруңуз азыр. Ошол эле үстүндө отургандай. Бул Менин программасы энелер жалаң мактайбыз, даңктайбыз. Казакстанда барбы ушундай программа? Казакстанда бизде мындай эне чыгып Эң көп көрүүчүлөр казактар. Мына ушул программанычы ар дайым ошо казактарды көрөт да, мына Казак Республикасынан дагы комментарийлер жазылып турат да, эми сиз Казакстанда жылдыз болосуз эже. Жылдыз болосуз эми. Сиз ошо Казакстанда аябай популярный болосуз да, Кудай кааласачы. Мынакей өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, мисалы канча болду ошол жака кетип, эми баягы миграция агы менен кетип калсаңыздар келе бир мезгилдер да, мисалы үчүн. Анан канча балалуу болдуңуздар, канча небере болдуңуздар, канча жашка келдиңиз дегендей өзүңүздөн угайын эже. Эми могу жака барганыма бир 20 жыл, 30 жылдай болуп калды. Жергиликтүү болуп калыпсыз да, местный болуп калыпсыздар. Ошол гражданы болуп калган. Ошол жактын жаранысыз. Ошол жактын гражданы. Казакча сүйлөй аласызбы? Үйрөнүп калсаңыздар казакча да сүйлөй берем, кыргызча да сүйлөй берем. Казакча дагы, кыргызча дагы ырдап берет экенсиз да, Кудай кааласа. Казакча да, кыргызча да. Канча балалуу болдуңуз эже ушул жака? Ошол жактан балам бир уул бир кызы менен барганмын. Ошол бойдон иште ошол жакта калдым. Ошол жакта калдыңыз. Кандай Казакстан жергеси, жакшы элеби? Казакстан жакшы. Жакшы, иштесең эле жакшы. Жакшы иштеп, жакшы көтөрүлдүм у жерден, жаман эмес. Сагынасызбы кээде ушул? Сагынам, Канча жылда бир жолу келип турасыз? Азыр бир жылда кээде 2 жылда. Бул ата жайды келип, бир жытын жыттап, бул жердин топурагын алып жылаңайлап басып кетмейинче көңүлүңүз көнчүбөйт. Жок. Ушул жерде төрөлдүңүз, ушул жерде чоңойдуңуз кыскасы. Гүлнар эжебиздин келиши менен бир кол чаап койбойлубу, ана бир жаштап куш келипсиз эже Кыргызстанга. Кыргызстанда мына ушуну түп тагын тосалабыз сиздичи мына. Мындан башка да эми албетте бир туугандарыңыздын дагы алдыда пландары бар экен, Кудай кааласа. Бул бир учуру гана болсун. Кийинки дагы абдан көп чоң сюрприздер болот, Кудай буйрса. Ошол жакшылык күндөргө насип этсин, бизди жеткирсин деп ниет кылышып атат да. Чынын айтканда чеже. Рахмат. Келиңиздер эми кана коргол келген жок эч ким бул жерде эжебизди бир жакшынакай кылып туруп сыйлап, бир аспеттеп көңүлүн көтөрүп алалы. Мен билген жокмун, мен мындай мен жөн эле конокко чакырды. Конокко чакыр деп кылгам, мындай передачага чыгам деп. Эми Ойлогон жок передача. Мындай дейт да бир туугандарыңызчы, мисалы үчүн биз эми баягы адамгерчилиги же көңүлү акча менен гана бааланбайт экен дейт да, же материалдык байлык менен гана бааланбайт экен дейт да. Анан чай менен деле, май менен деле бааланбайт экен дейт да. Кээде мына ушундай программаны көрүп отуруп, көрсө ушул эстелип калат турбайбы деп ар күн эстеп сагынганда эжебиз ушинтип программадан көрүп туралы. Анан эжебиз дагы ушул программа аркылуу биздин сүйлөгөндөрүбүздү, куттуктагандарыбызды көрүп сагынычын жазып турсун деп ниет кылышты да. Чынын айткандачы. Эже өзүңүз жөнүндө айтып бериңизчи, мисалы бурда эмне иш кылгансыз, кандай турмушту баштан кечирдиңиз эже? Эми кыйынчылыктар болот барган жерде. Өтө кыйынчылыктар болот. Ошону жеңе билүү керек. Кыйынчылыкты. Ошо кыйынчылыкты жеңип, мөмөсүн жеп, ошо даражага жеттим азыр, Кудай кааласа. Ысыкта ысып, суукта тоңуп кыскасы. Азыркы күндө ошол жерге жайгашып, гражданы болуп, мисалы үчүн үйдөн үй алып, үй салып дегендей, жалгыз болсом дагы. Кыргызстанда барбы үйүңүз? Кыргызстанда жок, ошол жакта. Ошол жакта мал мүлктүн баары ошол жакта. Ошол жакта. Балдар да ошол жака көнүп калышкан көндү. Бир уул бир кызым. Кызым турмушка чыгып 4 балалы болду. Балам али үйлөнгөн жок. Бул небереңиз? Неберем, кыздыкын. Канча небереңиз бар ошондо? 2 уул 2 кыз. Небереңиз? 4 болуп калды. Бул кыздыкы. Токто болсун, уланып кете берсин. Кудай кааласа 100 жаштык тоюңузда да ушундай эле жөжөлөгөн неберелердин кучагында жакшынакай болуп отурушуңузга биз чоң үмүт кылабыз, тилек кылабыз дегендей эже. Урматтуу көрүүчүлөр, Гүлнар эжебиз менен жакшынакай болгон маектин бир көрүнүштө сиздерди ортоктошкуп атамын. Келиңиздер эми гана урматтуу көрүүчүлөр, азыр бир туугандары турат, монтип тизилип дегендей. Баардыгы шатыра шатман бүгүн эжебизди эми азыр толкундан турат Гүлнар эже. Кантип сиздин жаныңызга келишти билбей турат, чынын айткандачы. Бул мынакей урушуп береби деп дагы айтат дейт. Эжем аябай строгая дейт. Мисалы кээ бири сиңдим дагы аябай мындай дейт. Казакстандан келип. Кана келиңиз эже, Гүлнар эже. Биракка келсеңиз, урматтуу көрүүчүлөр, мен жана сыртта да айттым, ушул иш чаранын
Демир кечиси бир туугандарга ушул программа бар экендигин айтып, ушул программага менин сиңдим ушул Гүлнар эжебиз татыктуу деп өзүнүн баасын берип, анан ушул секундтарда ушул ойлор ишке ашып аткан эжебизге бир кол чаап коебуз да жакшынакай кылып туруп. Бул дагы эстелик эже. Мынакей бир тууганыңыз, бир бооруңуз маңдайыңызда турат да. Мындан өткөн бактылуулук көз ирмем жок болсо керек деп ойлойм да. Азыр мына көрүп атасыздар, коомдо ар кандай пикирлер бар, көрүнүштөр бар. Бир туугандар ортосундагы бир ызы чууларды көрүп атасыздар. Мисалы үчүн анан ошолорго сабак беретин болсун деп атайын мен ат бастырып келдим чынын айткандачы. Мына ушул сөздөр, ушул бүгүнкү сиздердин бир тууганыңыздарга болгон мамиле, мына ушул көрүнүш кийинки буунга сабак болсун. Сөз сизде болсун. Куттуктайбыз эжебиз. Эжебиз сиңдиңиз кандай адам? Биринчиден ушул сиңдиме ден соолук болсун. Мынакей сен аман келип алды, тосуп алдык аэропорттон. Сиңдим келет дегенде биз бир түн уктаганам жокпуз. Ошол жактын граждане болуп калды. Ошол жакта уже нанын же ошол жактын тузун татып эм болуп калды. Биз деле ол жакка конок болуп барып атабыз. Ал жактын сыйын көрүп атабыз. Эл жер көргөн жакшы болот экен. Баягы үйдө эле жүрө бербей. Ошого биз мына ушул үй эгасы Айчүрөк экөөбүз, сиңдим экөөбүз ушуну пландаштырдык. Мына күзгө тойго келем дегенден биздин оюбуз ушу программага кетти да. Бунун аябай жакшы жактары көп экен. Элге сабак болот. Келечекте мына бизден кийинки балдарыбыз дагы, кыздарыбыз дагы ушу бизге ушундай сюрприздерди уюштуруп турса эң сонунда. Себеби бул бумеранг бул алтындан бир башкача нерсе экен да. Ошо кол чаап турабыза, мына ушундай сөздөргөчү. Келиңиздер, барыңыздар, кириңиздер эми. Эми сиңдиме биз азыр эшикте башкача куттуктайбыз да. Эшикте да башкача куттуктайсыздарбы азыр? Сюрприз эшикте, анда эшикке чыгалы, эшиктен улантайдан да жүрүңүз. Гүлнар эжени биз сыртка алып чыгып кетип баратабыз, себеп дегенде үйдүн ичи бир аз таарлык кылат экен сюрпризиндечи. Ошон үчүн сыртка чыгып бир жакшынакай көрүнүштү дагы бир сиздерге тартып өтели. Мынакей бир туугандар менен кошулуп ташылып кетип бараткан Гүлнар эжебиздин сүйүнүчүндө кубанычында чек жок болсо керек айжа, чынын айтканда. Бир чети же ыйлашын билбей, же кол чабышын билбей, кыскасы ушундай учурга кабылып турган Гүлнар эжеге бир туугандар азыр жакшынакай сюрпризин тартып этишет. Оппа деп турайлы. Мынакей. Тегин жерде бир сюрпризибиз бар дейт. Азыр ошол сюрпризди алып чыгайлы дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, кандай сюрприз болду экен деп мен да таң калып атам чынын айткандачы. Келиңиздер гана. Үйдө кыймыл аракетке келген жандуунун баары бул жакка келе бериңиздер. Бүт жакка келе бериңиздер. Келип бир жакшынакай бир жарым саат болгон бир жакшынакай бир өмүр бою эстен кеткис бир жакшынакай учурга күбө кылайын сиздерди. Кана Гүлнар эже секретти чыгарың эми. Сиңдиме атап кол чаап турабыз да жакшынакай кылып туруп. жалтырап жүрсүн. Шакек, алтын шакек. Кайсы колуңа? Эжебиздин колдору да толуп калыптыр да мынакей. Мына салгыла мына. Мынакей кол чаап турабыза. Аты жок, аты жок. Аты барбы, аты жокпу кыскасы. Ошо жок өзү. Мага салып көрүңчү. Эжебиздин шакеги чынын айтканда бүгүнкү буга чейинки алган белектердин эң орчундусу болсо керек айжа. Колам бар экен, Кол чаап Казакстанда жүрө берип, Казакстанда жүрө берип, беш бармагын жеп, колун ички. Казактардын беш бармагын жеп жүргөн бармактар деп коюңуз. Беш бармагын. Кол чаап коесуң ушундай көрүнүш. Келиңиз барыңыздарга жуксун, омен кылабыз, Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей шакегиңиз кут болсун эже. Мындай көрүнүштөр ар бириңиздерге жуксун. Сүйлөгөнчө куттуктайбыз, баардыгыбыз сүйлөгөнчө куттуктайбыз. Мынакей мен куттуктап коеюн деп бир. Сиз кимисиз болосуз бияктын? Укасы болом да. Бир тууган укасы болсо, бир жакшынакай куттуктоо сизденчи. Ошо биринчиден ушу Казакстандан куш келди. Ошо тынчылык болсун, аманчылык болсун, эжебиз ham ден соолукта болсун. Ушинтип дайыма ушу туугандардын арасында күлүп жайнап, жадырап, ушу бетинен күлгү кетпей, ушу балдарын, бала чакасынын күнүн көрүп, ушу Казакстанда ушу жакшы күндөрүн ушул жакта өткөрө берсин. Сагындыңызбы эжеңизди кадимкидей? Ооба. Ана бир кучактап бир сагынып, беттеринен өп дегенде кол чаап коебуз, кол чаап турабыз. Кол чаап, кана.
Katu kol çağır. Hürmetli görüşler. Hoş geldiniz. Hoş gelipsiz. Günler Recep hoş gelipsiz. Hürmetli görüşler. Siz de sağındık, жақсы көрөбүз. Ana sözün kuvvatı. Абижемди жақсы көрөбүz. Sözün kuvvatı veriniz bana. Абижем болот. Эң жақсы көргөн абижебиз болот. Рахмат. Абижебизге эмне дейсем, ден соолук биринчиден. Ушу балдардын күнү күчүн көрсүн, ден соолук берсин, а? Ушу балдарыңыздын, неберелериңиздин тоюнда, башында, кашында жүрө бериң, оорубай, сыркабай, күлүп, жайнап, жүзүңүздөн күлкү кетпесин. Ошо эмне дейсем, куш келипсиз ушу биздин өзүбүз, Кыргызстаныбызга. Hürmetli görüşler. Абижем, Çin жақсы magende көргөн абижебиз. sүйүнүп аткандыктарына көп болуп атасыздар. Бир туугандар ушунчалык жарыла албай атат да, чынын айтканда ушундай. Баардык мындай калуу тилек жүрөктө. Негизичи баардыгы келип куттуп атышкан. Сиз канчанчы сиңдиз болосуз? Эң кичинекей. Эң кичинекей, эркелеш. Ооба, Тогузунчусу. Кол чабып болсо мына ушундай учурларды ар бир жакшы сөзгө периштелер 10 миң деп турат дейт. Адамдар кол чабып турат дейт. Кол чабып турабыз ар бир нерсегечи. Жақсы көрөбүз. Бар болуңуз, бар болуңуз. Эжеңиз кандай адам? Сонун. Дүйнөдө жок адам. Характери сонун. Характери аябай сонун. Акчасы сонун болушу мүмкүн, балким эми Жок, ардандай жок, да. акчада кеп эмес, характери сонун. Акчаңыз жок болгондо эле чаласыз. Акчаңыз. Ооба. Ооба, туурабы? Бул эркелек. Доллар кармайт. Ошондо көгүнөн кармайт, көгүнөн саладанан бир канча. Көгүнөн кармайт, аябайт. Бир туугандар үчүн эч эме аябайт. Ай, рахмат. Ооба, Ушундай сонун. бир туугандар. Сонун. Кол чабуулар менен гана, кол чабып, кыйкырып өкүрүп менен толгондак деле боло берет. Бир тууган экенси. Кол чабып турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшынакай учурлар, мынакей эжеңиз келип сүйүнүп отурасыз. Ооба. Биредечи. Ана мактай беребиз дейм, эжебизди мактап жарылып кетеличи бүгүн гана. Эжем келишимен эми ак жол эжем жакшы келип алыпсыз Казакстандан. Эжеме ушу каалоорум ден соолук. Бала чакасынын астында, ушу жээндерим астында, неберелердин астында ар дайым ушинтип күлүп жайнап, жаркылдап жүрө берсин. Ден соолукта болуң эже. Ушу туугандар менен, бир туугандарыбыз менен баардыгы менен ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп, катташып жүрө бериң эже. Жакшы күндөрдө бирге болойлу. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Бир туугандары. жогоруда айтып жатышат, бир туугандар мынакей Гүлнар эже өзүбүз деле мисалы буга кошулса керек, эгерде атабыз апабыз тирүү болгондо мисалы үчүн дейт, мисалы бейиштерим нерсин албетте мындан дагы сонун болмок дейт, бирок ошол учурларды ошол ата энебизге ыраазычылыктан башка эч нерсе айтпашыбыз керек. Куран окушубуз керек, себептен ошолордун тарбиясы менен сиздер 101 тууган болсоңуздар да мына ушундай ынтымакта жүрөт экенсиздер. Ошолорго рахматташ керек, чынын айткандачы, туурабы? Ата энебизге рахматташ керек. Кол чаап коебуз, ошолордун арбактары сезип аткандыр балким. Туурабы? Кана бир беттеринен өп, жашына колдорунан кармап. Кутчактайбыз кадимкидей, эркелеп, кол чаап турабыз. Эже кадимкидей сагынасызбы ушундай жыттарды, бир туугандарыңызда, дүйнөдөн чыккансыздар, мисалы үчүн турмуштун ачуу татуусун баарын бир көрдүңүздөр дегенде, азыр мынакей жарылып атышат, эжем бар үчүн дейт, ушинтип дейт, биз дейт, жаркырап жайнап жүрөбүз дейт, мисалы үчүн. Сагынганда кантип сагыныш жазасыз ушу бир тууган? Чыдайм. Чыдайсыз. Чыдайм. Анан азыр технологиянын жардамы да мисалы видеобузду чалып беребиз анан. Кандай отурасыңар? Телефон бар, ошо кичине телефон не кылып турат. Ата баарыбыз барбыз го. 11 бир тууган. 11 бир тууган, 3 уул, 8 кыз баарыбыз барбыз. Казакстанга чакыра кетебиз анан сагынганда келгиле. Ооба, келгиле дейм. Аябаймын. Казак кыргыз бир тууган салттарыбыз деле бирдей эле болсо керек. Биреле. Жашоо шарттарыбыз деле бирдей эле болсо керек, туурабы? Баары окшойт. Баары окшойт. Толку тамагыбыз гана 5 бармак болуп калган оякта. Bizde эмне? Самса да bizde. Жок, шорбо менен аш. Шорбо менен аш, bizde аш бирок чындап биз үчүн негизги тамактардын бири. Казактарда 5 бармак экен, да? Эң Азыр сиз үчүн 5 бармак жасап аткандар балким. Бир туугандарыңыз. мүмкүн. Бирок да мүмкүн, көрдүңүздөрбү? Ниети бар экен, эжебизге бир жашынан кол чаап коебуз. Кена келиңиздер. Кийинки эжебизге сөз берели. Сиз кимис болосуз? Өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Мен келин болом. Эң кичинекей. Мынакей. Куш келсе. Келиндерге сөз беребиз азыр. Силерге рахмат. Келин эмес, бир тууган сиңди болуп калганда турабы эже бияк, турабы, Бир тууган сиңдиңиз дейм, чынын айткандачы. Үйдөгү эң кенже укамын.
Аялы. Ушул үйдүн нээси ошондо? Атамдын үйүнөн. Ата жайдын нээси. Атамдын үйүнөн. Ошол үйдүн нээси. Келиндер мындай учурларда ачык сүйлөшөт да, сизге кайнежелик кылганбы күнөр эжебиз бирер жолу? Жок, Эстеп көрүңчү. Кылган Эжем кайнежелик деген. жакшы. Кээ бир келиндер тарс эле айтып берет да, ушундайды айтпаганда качан айтам деп, шанс келип турат депчи. Ак көңүл эжем, Айта бериң, мактайбыз эжебиз кана. Жүрөктөн чыккан сөздөрдү айта бериңиз. Ден соолук эжесиге. Рахмат. Ошо балдарыңыз күнүм күчүн көрүн. Ыйлаганча сүйлөй бериң, осту кыбыратып кете берет. Кана. Кол чаап коебузса. Урматтуу көрүшчүлөр, бул эжебиз ыйлап атат десек, тият жакта күйөөсү да ыйлап жүрөт. Чын айтканда, аны да байкап койдук. Эми бул кубанычтын, сүйүнүчтүн көз жашы, бул эжебиз келип калып, баардыгы опур-топур сүйүнүп аткан чактары, бул жакта эркек атпайдын баардыгы ыйлап атышат мынакей. Чын айтканда, мен деле көзүмөн жаш чыккан атат. Бирок эми мен багы алып баруучу катары өзүм кармап турайын деп атам да, чын айткандачы. Кана кийинкилер, кана келиңиздер. Катар сөз сүйлөшүлөр. Сиз мынакей урматтуу көрүшчүлөр. Ачылык ушул үйдүн кожоюну. Бул эжем болот, бир тууган эжем болот. Мен будан кийинкиси кыздардын 7-чиси мен болом. 7-чиси. Өзүбүз 8 кызбыз, 3 уулбуз. Бул эжем менен 2 жаш чоң. Казакстандан келдим уйман болуп. Ушу күндү кайда болсо ham тынч болуң, Ден соолукта болуң, оорубаң. Балдарыңыздын жакшылыктарын көрүң. Кол чаап турабыз. Бүгүн ыйлай турган күн эмес. Ыйга кол чаба турган күн урматтуу көрүшчүлөр. Кайда болсо ham тынч болсун ушу. Биздин пешенебизге оорубасын. Көп жашаң, жүзгө чыгың. Ушу, анан силерге дагы рахмат. Ушунчалык келип бизди ушу программага тартып, биздин көңүлүбүздү алып тасыңар. Сага дагы рахмат, ден соолук сага дагы. Мына бир туугандарыма, ушу эже сиңдилериме да баардыгына ден соолук каалайм. Сүйлөгөнчө эжебиздин характерлерин деле баалап сүйлөй бериңиз. Эжем эң жакшы, момун. Өтө миңайым адам. Өтө миңайым, кам сөз. Бирок кол ачык деп коет. Кол ачык. Пул сураганда сырасы салат деп, ойлонбойт. Ойлонбойт, эч ойлонбой турат. Кол ачык. Кол чаап турабыз, Момун, өтө момун, миңайым жакшы адам. Жакшы, Мында кыйтырлыкты билбейт, үтамчылыкты билбейт. Анан будан сал мен чатагыраак мен бирок. Сиздин эмнеңиз чатагыраак ошондо? Характерим сал чатагыраак. Бир оркочо болуп кайра өзүңүзгө келип калат. Ооба, бир ушундаймын. Болду. Ошондой секреттерди кош айтып бериң эми мынакей. Чатагыраак эжебиздин бир жактагы чатагыраак ырын угайлчы гана. Кана эжебиз бир бүгүн эжебиз үчүн бүгүн күн да мисалы, мактай турган, ырдай турган күн дегендей. Бир жакшыны ырдап бериңчи гана эжебиз бир муңай уксун. Рахмат эми ошо күндөр эжеме гүлдесте кылып, ырдесте кылып ырдап берейин да. Ыйларым мен унутуп калдым го. Билгендер кошулабыз. Кошпой эле өзүндө бар. Өзүндө барбы? Нараттан талант бар экен эжебиз, талант бар экен эжебизде. Кана эже бир жакшы ыр болсун. Эсимен кетип калды го, чыгып кетип калды го. Жардам беребиз билбегендерлер болсо, кана эжебиз башкандай эле. бир туугандын башы кандай деп атат? Башын Эмесе өлө ырдырдайт элем мен бүгүн негедир сүрдөп атамбы, жол атам. Ортолорунда эле кете бериңиз ырдап, боло берет. Кийин эстеп калсаңыз кара кайталап коебуз, кана. Эсме чыкты, такыр эсме чыкты. Толкунданып турган учурларда баардыгы сразу ойго келе калбайт, урматтуу. Башкасын ырдай бериңиз. Айланды. Колдон келсе жаман тилди азайтып, кир жолотпой көңүлдөрдү тазартып, жакшы сөздү сенден угуп мен сүйлөп, жашайлычы жан дүйнөнү жашартып, жакшы сөздү сенден угуп мен сүйлөп, жашайлычы жан дүйнөнү жашартып, сүйө билип сүйдүрө да билүүгө, мезгил келет ар адамга тирүүдө, дал ошондой гүл кыракты өткөрбөй, эмне жесин кадырлашып жүрүүгө, дал ошондой гүл кыракты өткөрбөй, эмне жесин кадырлашып жүрүүгө. Азамат. Аяйын сен да мени аягын, мен жөлөйүн сен да мени таягын.
Sen sıylasan menden ele gitmestir. Men da seni ardaktoğu dayarımın. Oy azamat. Sen sıylasan menden ele gitmestir. Men da sizdi. Ardaktoğu dayarımın. Ay. Sıylaşalı gül gaylangan ömürdü. Jırgaşalı kirdetpeyli göngüldü. Da bir gezekte cer üstünün tavışpay. Kalarımız çındığında tögümbü. Bir gezekte cer üstünün tavışpay. Kalarımız çındığında tögümbü. Oy bo. Ondan sonları gene mындай үрдү урматтуу көрүүчүлөр, чынын айтканда менден программасынан биринчи жолу ырдал болот, чынын айтканда. Ошол ырды мен баягы вкладка главная деп коет, YouTube'дун эң башкы бетине коюп тиги кийинки муңга сабак иретинде ушуну коюп коюучу бир жакшы ырдап берсе, кол чаап койсо эжебизге чынын айткандачы. Абдан сонун. Жана кийинки эжелерибизге сөз беребиз, кана. Кана, келчи. Bir ekos pajlanya aytып болсо не бересиз да, энең жакшы көрөсүң. Домбыра тартып болсын. Домбурасы барбы? Кана домбура, мынакей домбура. Алып чыгыңыздар, дароо. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиз өзүнүн эң жакшы көргөн неберesi менен кошо келген экен бул жакка Кыргызстанга. Анан азыр ушул домбурасы бар дейт. Домбурасын дагы бир жаштан четкенче көрсөткөйсүн дейт. Ой. Мынакей домбураны казакча деле сүйлөй бер. Кыргызча, казак, кадимгидей түшүнөт. Кана бир жакшы калоо тилек болсун сенен. Гүл апа, ормаңыз жастан жасқа жете беріңіз. Біздің қызығымызды көріңіз, аспаныңыз ашық болсын. Біздің бақытымызды көріңіз. Осы туыс-туысқандарыңызбен тату-тәтті өмір сүріңіз. Ой, кана көп жыттап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Бул небереңизди өзүңүз бактыңыз бени? Өзүңүздүн колуңузда чоңой да. Мен өзüm Бул сиздин апаңыздай болуп калыптыр да, бул эжебиз, чынын айтканда. Ошондо сизди булар чоң эне дейби ошондо? Апа дейт, апа дейт. Апаңыз кандай адам? Жақсы адам. Неси жагат сизге эмне? Кандай? Ушунчалык жакшы көргөн бир характери болот да, мисалы. Біз әрдайым оны сыйлайды. Біздің көңілімізді көтереді. Біздің көңіліміз табады. Біздің көңілімізден шығады. Ай, азамат. Но биз жанатан бери бакылдап сүйлөп атсак, кыргызчага түшүнүп атасызбы? Иә. Кыргызчага кыргыз казак тили бирдей эле болот. Болгондо бир аз казактар деп берет, кыргыздар эле дейт, мисалы ушундай эле бир. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз могу жерге отуруңуз, бир энебиздин жакшынакай бир отура бериңиз. Домбурасын көтөрө келген экен, домбуранын коштоосунда бир жакшынакай чыгарманы тартуулап коеюн деп атат. Кол чаап туруп, коштоп турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Өзү ошол Казакстанда ушул домбура чертип кружок барасызбы? Катышасызбы ушундай кружокторго? Азамат. Кана баштадык мынакей урматтуу көрүүчүлөр, казактын домбурасы Гүлнар эжебиздин бүгүнкү менден программасына чыгарышына бир жаңырган турат. Мынакей. Азыр күйлөп аткан чагы. Бул небереңиз атайын алып келди бул жака. Пастан жанында жүрөбү домбурасы? домбырасы. Жанында жүрөт. Каяка барса дагы домбурасын алып алат. Ушундай таланты барбы? Мектепте өзү президент мектепте. Мектепте. Футболго барат, домбурага барат, кошумча сабактарына барат. Кыскасы активист да. Бәрінен. Өзүңүз карайсыз, өзүңүз жанында жүрөсүз, постоянно жанында жүрөсүз. Кана жигит бир жакшы чыгармадан бир тартып өтчү кана. Не деген чыгарма бул? Не деген бул чыгарманын аты? Көңіл толқын. Көңіл толсын дейт. Кол чаап жакшынан байкап турабыз. Аркасын айтып алсаңыз.
kança söz menen ırdap berебиз себеби. Болбой кондай. Жалаң күйлөрдү билеби? Музыкаң жоқ па баягы Кыздыбектин Бекежандын музыкаланчы? Ошондой кичине эмнеди билет бере турган домбураңан үнчү кабы билет бере турган мындай дыкс кыла турган современный. Шустрый дейт. Шустрыйрактардан. Таси чал. Кабале. Ай азамат, кол чапы, урматтуу көрүүчүлөр, чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эжебиздин туулган күндөрүндө ушу бир жакшылык күндөрүнө арналган иш-чарага биз жакшынакай алып туруп күбө кылып атабыз. Сүйлөй тургандар болсо келиңиздер. Жок, ушул жерден сөздөрдү бүтүрүп кое берели, себеп дегенде күн дагы абдан сонун болуп атат, анан абдан картина дагы жакшы чыгат, чынын айткандачы. Кана келиңиз, Фироз, кана. Карындашыбы, мынакей урматтуу көрүүчүлөр. Сиңдиси болуп калат ошондо, сиңдисине сөз берели. Ака өзүнө. Ага. Кана бир куттуктоо сөзүңүз, Адже куш келипсиз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Бул эжем деле башынан кыйынчылыктар деле өттү. Азыр жакшы маалы. Ушундай жакшы күндөрдө биз жака келип, биздин тойлорго да келип, тынч болойлу. Кол чаап койсо мынакей. Акырына келгенде бир сөз калганда ыйле берди да, ушунча чыдап келди. Чынын айтканда. Мамаңа эме передача Башка жактан дагы уюштуруп атабыз. Казакстан өзүнүңүз ошо. Сен мамаңа кало сыйлап кой. Кана бир жакшага калоо тилек айтып коюп түшүндүрүп койдуңузбу кана? Кана бир бет маңдай туруп алып туруп Кыргызстандан да бир сүйлөшүп көрүңчү. Ана кызы Казакстандан. Калайсың? Согун чал. Той. Ооба, кало сыйлай бер. Мамаңа кало сыйлап кой. Мама, каяктасыз? Мына. Мама, ушинтип жүрөбүз туугандарыңыздын алдында жаркырап жайнап. Оорубаңыз эч. Туугандарыбыз оорубасын, баарыбыз оорубайык, аман эсен жүрө бериңиз. 100 жашаңыз. Кудай кааласа, сиздин де тууган күнүңүздү ушундай жакшынак юбилейиңизди кылайык. Оорубаңыздар, бар болуңуздар. Сиздер бар болгон үчүн ушундай жаркырап жайнап, чоң катың болуп жүрөбүз. Оорубагыла эч качан. Ай, рахмат. Рахмат, кол чаап койсо. Ай, ырдап кой. Ырдап кой дейт, ырдап кой дейт. Ырдап кой дейт сени. Туреле ооба. Бирок кол чаап койсо. Сен бир күтөт ырдап кой. Мамаңа бол. Биз алып кетип калсын. Үчүп алганбы деппи? Чегип алганбы деп. Болга. Ырда. Мына жактагы кишилер баары карап туруп, каяка барайын? Майле меже эме. Майланда бир аздан кийин эме аласың үйгө жеткенде. Баягы кыжырат кылбайлы, түшүндө эле көчөдө кетип барат, ырды берсе, милициялар дагы тосуп албасын, кармап албасын деп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки дагы бир коногубуз келип калды. Эжебизди куттаганы ким келет ошондо? Эң чоң эжебизден кийинки. Экинчиси Экинчиси ошондо, экинчиси болуп калат экен мынакей.
Bir tuğandarım bugün Çogum деген жактан келет. Çögöm деген Too жактан келаткан эжебиз сөз берели. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы эже? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бир тууганыңыз келип калган экен монтип. Кана учурашканча бир калуу тилектерди айтып, кол чыгып турабыз, шашнакка кылып туруп, кучакташып, титташып аткан учурлары абдан сагынычтыр, карабайсыздарбы? Бир карындан карын тебип чыккан бир туугандардын мына ушул сүйүнүчү, кубанычы мындан өтсөбүз, эч качан кемебесин деп тилек кылабыз. Кана эже, мынакей сиңдиңиз болобу, эжеңиз болобу? Сиңдиңиз болот, а? Сиңдиңиздин келип калганына кубанып турасызбы? Кубантын, Кантип кубанып атасыз кана бир? Жарылыңчы бир куттуктап, жакшы сөздөрдү бир ыроолойлу. өзүмдү коерго жер таппай турам. Şu singlim esen aman gelip aldı. Şunun özü biz için çoğun öyle alışık yerden. Şu singlim Kuday Allah Teala ömrünü uzun kılsın. Den soluk versin en birinci. Şu kızının, balasının, güyolasının, nevrelerinin günün küçük görsün. Daima şuların jakşılıkların görsün. Hiç kaçan hiç neseden kem olmasın. Канча болду көрбөгөнүңүз сиңдиңизди? Kıyla oldu. Кыйла болду. Dünyada ne jakşılıklar olsa şuga kalayım. Kazakstanda aldыңкы урматтуу, сыйлуу, урматтыйга татыктаган байбиче болсун. Казакстанда кыргыздардын энелеринин даңкын көтөргөн байбичелерден болсун, а эжебиз? Туурабы? Силерге дагы рахмат, ушунчалык келип татканыңарга ишиңерге ийгилик. Дайыма ушинтип эле элдин кызматында жүрө бергиле. Үй бүлөлүк бакыт каалайм силерге дагы. Дайым ушу балдардын жакшылыгын көрүп элдин кызматында жүрө бер. Рахмат эже, кол чаап коебуз. Мынакей жакшынакка кылып туруп сарпай тапшыруу аземида жүрүп жатат. Эжебиз дагы курбул келбептир. Мына жакшынакай жолуктарын салганча кыргызда чапан деп коет буну. Ушу чапан кийгизип жакшынакка кылып туруп сарпайын тапшырып аткан учурга сиздерге ортоктош кылып аткан учурбуз. Бул жакта болсо эжебиздин небересине дагы мынакей жакшынакай белектерди алып келишкен. Кыргызстандын буну өпкө кап деп коет, мисалы бизде. Казактарда эмне деп коет буну? Кемсел деп коебу, эмне деп коет? Казактарда буну эмне дейт буну? Билбейсиңби? Кол чаап коебуз мына ушундай сарпай тапшыруу адеми жүрүп жаткандыгына. Кана кийинки сөз берейли. Эжебиз дагы сүйлөй турган сөзүңүз бар окшойт, а? Сиңдигизди мактаң дейт кандай? Мактанычы дагы. Кандай адам өзү негизи? Өзүмө келип алайын, өпкөмү басып. Сал толкундап турам азыр. Кичине кездерде чоң ойдуңуздар мисалы туурабы? Сиздерден Ырдап берсеңиз бола берет. бир ырдап бербейсизби кана? Ошо менен кутуласыз. Ошону мына башын таппай. Кана бир тууган деген ырыңыз бар дейт. Тоодо жүргөндө ырдаганда ушак угулат үнү дейт эжебиздин, чынын айткандачы кана. Бир жаңыртып коюңчу. Сиңдим аябай жоош, бооркер, мындай кек саткан, анан иштерман. Ушу жашка чыгып дагы эле иштейт. Аябай биз үчүн күйүмдүү, жакшы. 11 биз тууганбыз. Анан анча-мынчалар алыста келе албай калышты. Турмуш шартка байланыштуу. Ооба, турмуш шартка байланыштуу. Анан сиңдим үчүн эми майлы. Майыл дейсизден башка вариант жок да эне, чынын айткандачы. Бир сиңил ырдай албаган Ооба да, кыргыз эмес, туура айтасыз. Кана колдоп турабыз. Арка бел болор деп апам төлөгөн. Туғандарым бар мени жөлөгөн. Başıma kıyın bir iş düşkündü. Biri kalbastan meni kolduğun. Ойбой, соннурго бул, а? Өзүңүздүн собственный ырыңыз окшойт бул, чынын айткандачы. Пондору дале. Allah жаратпай кайда бир туган. Андыктан сыйлайм кымбат бир туган. Кадырын билип барыңда бадактап, жүрөмүн мен силерди даңтап. Бир тугандарым, асыл жандарым,
ынтымақ болсын бізде ардайым. Урматын көріп ұл қыздардың, үйінің көркі болып жүргілі. Қызматын көріп ұл қыздардың, төрінің көркі Kol çap turabız, hurmatly görüşler. Rahmat, çoğun rahmat ejebizge. Kol çabıdan başka dagı şunçalık rahatsızlık bildiremiz, hurmatly görüşler. Endi bugün bu jer üydö genen buttарды tegizişip, mına uşunday sözlörдү, uşaktарды сүйлөшүп, ana uşulарды ырда uktap kalыңızдар Kuda kalsa. Aybay, jatarda ырдай turgan ыр экен да, мындай. Sizi tartıp atıp men dagы мындай uktap kalayın dedim. Бирок чынын айтканда абдан сонун экен, чынын айтканда. Абдан маңыздуу, маанилүү дагы экен. Sүйüngönümen ne deşmeyen bilmeydim. O da Ece bu sürüş, bu sürpriz. Ece eskiden aytpay geldik biz, eve geldik. Şüntüle sүйüngönden göz yaşı çıkıversin. Oo, suyunuştan gana çıksın. Hiç katan jamantıkka çıkmasın. Amına kermat. Keyinki söz söylöşler. Geliniz endi siz dagı söylep koyuңuz, bir iki söz koşup koyuңuz. Geliniz. Hem bayağı ejеңиz de sizin de ejеңizdin janında esterik bolup kalatkana. Jakşı sözlerden söylөгөнчө кабыл тилек айтып коебуз, а? Şu Gülnar ejem, hoş gelipsiz. Ardayım densoqda olunuz. Ömrünüz uzun bolsun. Şu nöbelerinizin günün küçün görüp, şu jakşı nerselerdin töründe жүрө beriңiz. Uşu dagı ne deyim ejeme? Hoş gelipsiz. Ошо. Ардайым ушундай бир тойлордун жакшылыктардын үстүндө жүрөбүз, да? Üstünde жүрүп. Кол чаап коебуз, жакшыга. Тез биздин ушу Кыргызстан ошубузга ошо тез келип турсун. Ошо бизде Кудай кааласа эми Казакстандарга, мейманчылыкка, тойлорго жакшылыктардын үстүнө барып турабыз эми. Ay azamat. Sonun görmüş, ha? Uçaktap, öpüp çittaşıp atkan, ошул Gülnar ejebиздин эң жакын болгон адамдары да чынын айтканда турабы? Siz söz sizde. Ejebиз кимис болот сиз? Сиңдиси болом. Bir tugan singlisine söz bereldik ana. Gülnar эжем Казакстандан Bir туш tuganlar келипсиз. Ар бир сапарыңыз байсалдуу болсун. Үй бүлөңүздө тынчылык болсун. Самаранын, Кыялдын жакшылыктарын көрүңүз. Bir тугандар дайыма ынтымакта болсун. Өзү көп bir туган ынтымакта болуңуздар, бириңиздердин жакшылыктарыңыздарды бириңиздер көрүңүздөр. Дайыма ушундай жакшылыктарда чогуу болуңуздар. Ay azamat. Mınake dağı. Ошондо канчанчы bir tugan болуп калыптыр ejebиз? Мен эң кичинесин. Eң кичинекей. Баары эле менен кичинекей міндетті бардык эле. Себеп дегенде баягы бардыгы сиздин эң жакын адамдарыңыз да Gülnar эже. Ошон үчүн бардыгы мен сиңдиси болом деп атат. Мисалы карабайсызбы, мен мисалы үчүн кайың сиңдиси болом, келини болом, же болбосом тайэжесинин кызы болом дегиси келбей атат. Бардыгы мен сиңдиси болом деп атат да. Hoş gelipsiz. Densoqda olun. Şu toylordun üstünde жүрө бериңиz. Дайым ушу тойлорго келиң. Биз той кылсак, биз келип тойлорубузга келиң. Биз дагы барайлы Казакстанга тойлорго, Кудай кааласа. Денсоолукта болуңуз, ушу Самаралардан тынч болсун, а? Кыздарыңыз, балдарыңыз тынч болсун. Ушу эми куш келипсиз. Ay yazar. Siz de en kişineki singdiz bolosuz ошондо. Эжесинин кыздары. Эжесинин сиңдилер болом деп койсоңуз болот да, эң жакын сиңдилер болот экен, а? Кийинки сөз сүйлөшүлөр. Мен ушинтип эле бирпасса сөздү абдан тез сүйлөтүп коем да. Мынакей эже сүйлөй тургандар болсо келгиле сүйлөп койгула. Бир ооз сөздү. Bir сүйлөмдөн. Кызмат кылып аткандар. Тамак берет. Эже келиңиз, бул жака турсаңыз, Gülnar эже бир сизди мындай айыл эли боюнча билеткен абдан катуу айтып уктум да. Чынын айткандачы, анан муну ырдагандардын жөн эле бир сынап туруп турсуз да, мындай менин мага айткандарга карагандачы. Өзү негизи ырдын пири ушак экен өзү негизи. Кана бир созолонтуп бериңчи бир эжебиздин бир сөйгө карып Дайым калсын. мага ушундай ыр талантты берген эмес экен. Бирок келиштирип кое бересиз да, мисалы үчүн вариант жок да. Кандай жерде отурсам да мен көбүнчө мына ошо сиңдиме байланышам да. Ошо мен үчүн мына сиңдим дайыма кайсыл жерде отурсак да ошо сиңдим ырдап берет. Бирок эжебиз сиздин Ошо ырыңызды кулду талантты келип. берген эмес экен. Башка жактан берген талантым жок да. Жок, бу жерде таланттуулар жок, окшоштуруп эле атат чынын айткандачы. Бардык эле билген ырыңыздан бир куплет ырдап коюңуз эже. Вообще. Абале. Чыныгы кыргыз болсоңуз бир куплет ырдап коюңуз болбойт эми, ушунча эми. Мен эми ошо сиңдим. Мээлеп турабыз. Ырдын ордуна жакшы эле дагы бир сөз сүйлөп коеюнчу, жана чалаrak сүйлөдүм окшойт. Биринчиден биз ушул
жарык дүйнөнү көрсөткөн ата менен апама ыраазыбыз. Ушулардын арбайы дайыма бизди колдоп жатсын, жаткан жерлери жайлуу болсун. Ата менен апам болгондо азыр ушул программага биздин күчүбүз жетет эле чыгарышкачы. Аябай ошолордун батасын алат элек. Азыр болгондо жүзгө деле чыгып калат эле да. Азыр ушул бизден аябай ыраазы болушат эле. Биз ошол эмени кыла албай калдык эми. Ушу биздин менин арманым ошол. Ата менен апамы ошо өдарак даражага көтөрө албаган жерим мага арман. Ошодон ойлонуп отуруп, мына ушул сиңдим экөөбүз биз мына ушул сиңдиме ушундай программаны арнадык да. Эми келечекте бизге ушул алдыдагы өстүргөн балдарыбыз бизге ушуну сюрприз кылса, бизге мындан да жакшы жашоо кошулат да. Кол чаап коебузса, мына урматтуу көрүүчүлөр көрдүңүздөрбү? Мен ар бир программада мына ушул сиңдиме Кудай кааласа ошо ак жол ай барып аман келе берсин Кыргызстанга. Ушу ал жактан ушу ата менен апамдын арбайы дайым ушу сиңдимдин ишинде, баскан турган жерлеринде, бардык жерлеринде ушу колдоп жатсын. Эми эже мындай да, сиз баары бир качып кете албайсыз да. Мисалы үчүн бир туугандар турсаңыздар, барыңыздар буякачы. Келиңиздер, барыңыздар, эжебизге кичине жардам беребиз. Мен үчүн Жок, сиз үчүн эмес. Бардыңыздар үчүн бир туугандар тизилсеңиздер, буяка келиңиздер, барып туруңуздар эми. Мынакей азыр мен общий картинага аламын. кеглип кашык кылабам да. Общий картинага алгандан кийин эми эже мындай кылабыз. Сен дагы Мухаммед. Мындай кылабыз эже. Мухаммедке ортого. Гүлнара эжебиздин Кыргызстанга келиши менен бир форум ыр тартуулайбыз. Бардыгыбыз күндүн жетишинче ушундай бир ырдап беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен эмне үчүн бул бир туугандар жамаатын кыйнап атам? Бул өзгөчө күн, бул тарых, бул эч качан өчпөйт. Ошон үчүн бардык нерсени өзүнүн учурун тартып койсом, күндөрдүн бир күндөрүндө мына ушундай убакыт келет. Ушундай кадрларды миллион долларга сатып албай турган убакыттар келет. Ошон үчүн хором бир жакшынакай ыр тартуулап коюңуздар деп мен суранып жаткан учурум. Кана кеттик. Баштадык. Кана. Ыр болуп жазыламын. Кошулабыз. Силерди сагынамын. Бар экенсиздер го? Аман бол бир болгула. Атыңдан тагылайын. Тоодон келген эжебиз жакшырды айткан, караңчы. Атыңдан кагылайын. Солубас жүрөгүмсүн, үзүлбөс күлөрүмсүн. Бар болгон бир тууганым, сен менин жүрөгүмсүн. Силер бар колпурамым, сүйүнчүм бир тууганым. Бардык эл дайым сурап, Оздук уратың эже, оздук уратың. бир тууганым. Бардык эл дайым сурап, барбы деп бир тууганым. Солубас жүрөгүмсүн, Кошулуңуз. үзүлбөс күлөрүмсүн. Аман бол бир тууганым, сен менин жүрөгүмсүн. Аман бол бир тууганым, сен менин жүрөгүмсүн. Ай, азаматсыздар. Чачырабай турабыз. Ушул бойдон турабыз. Эми Гүлмира эже, азыр ушул мүнөттөрдө сизден бактылуу адам жок болсо керекчилигин айтканда, мисалы үчүн абдан сонун сөздөр сүйлөндү, жогоруда абдан колдорунан келишинче, акылдын жетишинче мисалы сизди ушул сүйүнтүү менен убарады, эми чынын айткандачы. Бул дагы сизге болгон сый урматтын эң пик белгиси деп эсептесек дагы туура болот да эже. Бир туугандардын ортосунда туруп сүйлөө, бир туугандардын ортосунда туруп ырдоо да өзүнчө бир чоң бакыт да эже. Биз сизге бир ыр күтөбүз да сизденчи бир. Ушул сиздин ырыңызды укмайынча мен программаны жыйынтыктабайм да. Кана эже бир жакшы ырдап бериңчи. Себеп дегенде эки канатыңызда ушунчалык бир туугандарыңыз турат да, мындай бактылуулук көзүрмөм Казакчада эсме? болбосо керек деп ойлойм. Тоо байсалды. Казакча деле кетире бериңиз, казакча деле боло берет. Биз казакча деле ырдай беребиз, анча мынча. Казакча кинолорду көрөбүз биз бул жакта туруп алып. Алтайдын ар жагынан келген арым, Ана кеге. тетип караганым
kimge darıçır iken Möpmölüdür canarın ay Caz dildir cemalın ay Kaldım otel katalım ay Karağım ay Kasına varalmadım Sizdin be canarmanım Eriksiz kalkam sağan arınadım. Vay azamat. Smakey. Altay'dan geletam dediniz mi şunda siz ha? Altay'dan Alatoğ'a gelip bir tuğandardan şunday kutlu жерinde turup sozolontup ырырдаганыңыз эч качан эсиңизден чыкпайт эже чынын айткандачы. Бул эч качан мындай нерсени өзүңүз деле күтпөгөн болуш керексиз. Монтип чыгып ырдап бир туугандар ушинтип мени сүйүнтөт деп деле. Эми албетте сүйүнчөт, эми мисалы тамак аш, ар жак бер жакты көрсөтүү менен сүйүнтөт, көңүлүңүздү көтөрүп, бирок программа менен сүйүнтөт деп эч качан ойлобогонсузда, чынын айтканда. Bunun ырдаган эм уктук. Эми уктуңуздар ушунча бир туугандык жашоодо жашап атып туруппу, кол чаап койбосондачы. Эм уктук. Карабайсыздар мынакей. Мына ушулар таберик болот эми сиздергечи. Бир тууганыңыздарды мисалы үчүн ал Казакстанга кетет да бир 5-6 күндөн кийин турабы? Жүп болсунбу? Анда жүп болсун кана эми. Биз эмеден угабыз да отуруп алып көрөбүз угабыз. Эми илгерки секет байладан. Кана эже мына кыргызча бир ырдап коюңуз дейт. Кыргызча ырлар эсиңиздеби? Эсимде унутуп калдым. Нече кеттиң кара төрө бир Эжебиз өзүнүн ырын айтат мынакей. Жүзүмдү айдың Сонун ыры мынакей. Аймалап жүрөктө кусалы айланар Аттың ай кайрылып келсеңчи Ай менен сырдашкан махаббат Аттың ай кайрылып келсеңчи Ай менен сырдашкан махаббат Санаулы жүрөктү мас кылып Жанымда жүрсөң сен каткырып Кечеги кыялдар бирин жок Кеткесип бурган ак сапырып Кечеги кыялдар бирин жок Кеткесип бурган ак сапырып Vay azamаттар болчап коюшуна сонундар. Урматтуу көрүүчүлөр. Гүлмире чындап эле туура эле айтыптыр. Мына ушул эжебиз чындап айтканда Алатоо таңшыйт деген мурда китеп бар эле, туура. Ошол китептин баарын жаттап алган эжебизге чынын айтканда. Абдан ыры көп. Ооба, ырдады. Эжебиз абдан сонун ырларды ырдамактуу сөздөрдү сүйлөдү, ооба. Эми эже мындай да дээрлик 1 саатка жакын ушу сизди мактап, ушул эми негизи бүтпөйбүз. Мактай берсек теги убакыт деле жетпейт өзү негизичи. Ушунчалык бир тууганыңыздар мына катар тизилип турушат да, ушунчалык жүрөктөрүнөн жарылып, дагы эмне кылып сүйүнтү берсе экен деп ушундай бир нерселерди ойлонгончочу турушат да. Анан эми ушул учурдан пайдаланып, өзүңүз бир туугандык өзүңүздүн батаңызды берсеңиз, жакшынакай кылып турупчу. Мына сиздин дагы неберелериңиз бар, бир туугандардын да неберелери бар, мисалы сиздер бир өзүнчө бир армиясыздар. Өтө чоң армиясыздар мисалы. Анан жогоруда эжебиз айтып өтүп кетти, мисалы бир туугандардын көпчүлүгү турмуш шартка байланыштуу келбей калды деди. Бирок ошо келбей калгандарга да салам жолдогончо жакшынакай кылып туруп өзүңүздү бир батаңызды берсеңиз, анан биз программаны жыйынтыктасак. Кандай дейсиздер? Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Гүлнар эжебизди. Гүлнар эже, кандай кабылдадыңыз ушул учурдучу? Кандай таасирлендиңиз да? Мен жакшы кабылдадым. Мындай өзүңүздө кандай сезимдер пайда болду мисалы үчүн? Жакшы сезимдер болду. Дагы эле айтып бүтө албай атасыз мисалы үчүн. Дагы эле ыраазычылык билдирип бүтө албай атасыз, чынбы? Айта албайм, жете албайм. Ошо да. Мына ушул учурдан пайдаланып бир жакшы бир каалоо тилектерди айтканча, бир тууган ыраазычылык айтканча, акырына бир батаңызды берип койсоңуз. Ушул программа аркылуу бүтүн коомчулукка сиздин жана сиздин бир туугандарыңыздын сизге болгон мамилеси сабак болсун эле. Бир туугандарыма мен ыраазымын. Өтө ыраазымын. Айтып бүтө албайм ыраазычылыгымды. Сиз айтыңызчы. Мен ушу сиңдиме каларым, менин атагым татам. Ушу эң биринчи байлык, ден соолук.
Құдай денсаулықты мол берсін. Uzun ömür yaş versin. Bala çakasının günün görsün. Амин, а? Şu hiç kaçan jamanlık görmesin. Atam менен apamın arbağı kolda. Genen vakit gitmez dövlet versin Allah Taalam. Daima жақшылықта жүрсін, esen болсын. Қазақстанда жүрсе дағы біздің bu yerде тілегеніміз ушунун жамандығын көрбөйлү, жақшылығын эле угул берели. Ошол мен дагы сөзүм айтарга сөзүм көп. Көп азыр толкундан турган чагыңыз, айтырам азыр. Ошол. Кана амин, а? Амин, куш келипсиз Мереже. Өзүңүздүн жеке батаңыз. Эми бәрін денсаулығы жақсы болсын. Бұларға денсаулық қалайым, ұзын өмір қалайым. Әрдайым тыныштық болсын. Заманыңыз тыныш болсын, ел аман болсын. Ушундай қуаныштар болу берсін ар үйдө. Разымын мен. Разымын. Разы. Мына курматтуу көрсөтөр, эгерде күнөрү ыраазычылыгын билдирип аткан болсо. Калып калыптырбы? Саңа дагы ушу атай бизди урматтап сыйлап келгениң үчүн чоң рахмат. Иштеген ишиңерде ийгиликтер боло берсин. Үй бүлөңдө дайым бакыт болсун. Алган жубайың менен тең арып, тең карып, ошо балдарыңын, неберелериңин жакшылыктарын көргүн. 90га 100ге чыккан. Эч нерседен кем болбо. Рахмат эже. Мен айткансыз. Урматтуу көрүштөр, Күнөреженин анан бир туугандарынын ыраазычылыгын алгандан соң, демек мен программанын максатына жеттим деп ойлоймун. Эгерде сиздердин да ушундай бир туугандарыңыздар болсо, анда куттуктап, аларды сүйүнтүп, көңүлүн көтөргөнгө шашыңыздар ушунчалыкчы. Ал үчүн менин алдымдагы телефондорума кат жазыңыздар. Мен өлкөнүн 7 тууганына барып, сиздердин жакшылыгыңыздарды коомчулукка жайылтууга милдеттүүмүн. Кайрадан жолукканга чейин Күнөреже. Рахмат. Балким Казакстандан жолугуп калабызбы? Кыскасы сиздин жакшылыгыңыздан жолукканга чейин аман эсен туруңуздар. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар. Кош келипсиз Кыргызстанга.